Чабдар келатат. Бүгүн Кызыл Туудан чыгарылыш кылабыз, туугандар. Ассалому алейкум. Мына азыр Кызыл Туудабыз. Курсант ака жанымда, бул акасынын аты экен. Курсант ака, маалыматты сиз бересиз, а? Бул чабдар кулунунан баккан деп атасыз, а? Ооба, бул кулунунан бакканбыз да, Тоскоолдон алып келгенбиз. Кулунун да Тоскоолдон алганбыз да. Бул түбү кыргыз эле жылкыбы? Болду, ушундай, ушул жерден кайта бериң. Кыргыз эле жылкы. Кыргыз жылкы. Анда өзүңүз бир четтен тааныштырың. Тоскоолдо менин Шакир деген аяштан бар да, кудабыздан болуп келет. А ошо аяштан алганбыз буну кулунунда. Ошо алгандан бери ушу акемде да. Ушуну багып жүрөт. Куу кылып, быйыл жазы менен, жазга 3 ай. Жазы менен куу кылып бакты буну. Бул курукта турган экен да. Азыр сууп даяр экен ата. Азыр сууп даяр, азыр чаба берсе. Улактарга чабылып атабы өзү? Улактарга анча деле барбай атат. Акем иште болот. Иште болгондо эч ким улак алып барбайт муну. Бирок улагы таамай. Улагы жакшы эле. Үйрөтүш керек да муну дагы анамчы. Бул көп чабылбаган ат да. Көп Топко чабылбаган. барыштары Топко зорбу? барыштары барат. Топко барыштары жайында эле. Бою бийик экен. Бою канча чыгат? Бою 1.63 чыгат да. 1.63. 1.60ка тартып ала берсин. 1.63, 1.60ка. 1.60тан кем эмес. Ден соолугу, буту, колу? Баары жакшы, жайында. Таза, а? Таза. Жакшы. Мына, туугандар, чабдардын маалыматы. Түбү Нокен, Тоскоолдон келген экен кулунунда. Демек, кол бала тарбия көрүптүр да. Ооба. Бул үйүрдө жүргөнбү? Үйүрдө жүргөн, үйүрдө жүргөн. Үйүрү бар. Тийбейт. Ошол жерден бура бериң, бери жакыныраак. Мүчөсү, казыктары өтө жакшы экен. Анан бул былтыры чоң бага бербей койгон акам деп калдыңыз, а? Ооба, былтыр 500 миңге бербей койгон да. 500 миңге сатайын десем, сатпайм деп сатпай койгон да. Муну кармайм депчи. Жерден мияка бура бериң мындай кылып. Мына ушул ат былтыр 500 миң баа болгон экен, бербеген экен. Азыр кандай баа коесуңар, Курсант ака? Азыр эми ушу жөнөкөй эле баа коебуз эми, срочный сатам деп атат акемчи. Азыр 300 миңге болсо сатып берем деп атат да. 300 миң кеми бар кичине. Жолун кылып беребиз да. Мына 300 миң. Эми улактар бука келип салып көрүп алса Салбан болот, а? көрө берсин, салбан көрө берсин. Ана. Келип салып көрсүн. Бою 1.60ка жооп, аны көрсүн. Ушул жерге токтоңуз, ака. Сиздин атыңыз ким болот, ака? Менин атым Алибек. Алибек ака. Жашынан тарбиялапсыз да. Ооба, өзүм кулунунан баштап келгем Тоскоолдон. Ошо ойдон үйдө. Өзүм карап, өзүм багып, ушу балдар менен. Аттын улагын кандай дейсиз, ака? Эми улагы жакшы. Жакшы, а? Улагы бар. Үйүрү бар. Кудай кааласа. Законный. Жакшы. Мына аттын Анан кабагы. тарбиялаш керек улакка дагы. Эми жаңы ат да, почти чабылган. Эми эле быйыл эки асый болду, мына үчүнчү асыйга жазга чыкса. Биз эки Аты асыйга чейин ат чабылбайт го. Мойну, көкүрөгү, буттары. Жанагындай травма, дефект жок, а? Жок. Жакшы. Былтыр жакшы сурап келген экен, бербеген экенсиз да? Ооба. Былтыр бербедим эле. Быйыл анан кичине акча керек болуп, баары керек, сатыш керек. Мына эми азыр буюрса сатууда эми. Ошол баанын эле тең жарымына коюп койдуңар азыр, а? Ошондой эле кылдык. Мына, туугандар, эми негизинен эле үйдөн күчтүү аттар чыккан, а, илгертен. Кудай кааласа. Сатып эле атам мен бирок. Мына. Улак жакын ортодо барбы, Курсант ака? Биздин өрөөндө. Ортодо биринде бар деп атат жерде улак. Чоң улак деп угуп атам ошону дагы. Буюрса, эми алам дегендер келип, дегендер болсо, кызыкса, алганга чейин чалса, ошондо алып барабыз жерге биринде. Жүрөктү толтуруп, бараканы кылып улакта. Буюрса, алган адам күйбөйт дейт. Үйрү бар экен, курукта турган экен ат. Сууп даяр экен азыр. Ушул жерден бир кой берип коюң, а? Бир катуу кой берели. Анан ошол менен аяктайбыз, достор. 300 миң сом. Чаткаяктары. В общем, келген экен аттын формасы. Тарбиясы жакшыбы? Тарбиясы деле жакшы эле өзүчү, келеге жакшы эле барат. Буну просто көп аялган ат да бул. Бир кол аялып каралган тең, э? Жанагындай жаман мүнөздөрү жок пока? Теип тиштеген. Жок. Машинадан үркпөйт, а, буюрса? Эч текенси жок. Андай немеде мүнөзү жок вообще. Мен балдарыма жетелей берет. Телефон номерди айтып коюң. Руслан ака. 778 18 52 89. Мына. Ушул номерди коебуз, буюрса чалып, ашык кабин сүйлөшө бересиздер. Буюрса, мына кыргыз жылкынын чоңу. Нокенде Кызыл Туу айылында турат. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух.